Üçüncü, apaatı boş nesler menen oyga çömülü boş nesler menen alek bolu. Bul dağı çaktırılbagan kuruk sözdör, bir oturuşlar dağı bolgon sözdör, je bir bürödün makamın dağı bolgon sözdör, oşulordu aytıp, alardı kelekelep, alardı sında bürödün baylığı, mansabı, oşular turalı söz söylüyor dağı, bu ziyan eken. Peygamberimiz hadisinde kıyamet gününde insanların katar jağına en oğru oşol jöndön jön paydasız nerselerge çömülgöndör mun oşolorga oşolor menen alek bolgondor deyt. Аятта айтып атат ва кунна нахуду маал хаидин биз дагы күнө деңизинде чөмүлдүк деп айтышат деп Алла Таала бизге айтып атат Муддасир сүрөсүнүн 45-чи аятында күнө деңизинде чөмүлдүк. Ошондуктан бул сөздөрдү дагы терип сүйлөп маани беришибиз керек экен. Allah Teala'nın daha bir hayatında al silerge kitepte Allah'ın hayatlarına kapır bolgondor jönündö kapırlık kılıp atkandar je bolbosa jana alarga oşolor tuuraluu şıldın kılıp atsa birölördü mun oşolordu ukkan maalarda alar başka sözgö ötmöyünçö alardın janında oturbagıla sebebi siler dagı oşolordon bolup kalasıŋar albette dep аятта Ниса сүрөсүнүн 140-чы аятында да айтып атат. Бирөөлөр жөнүндө сүйлөп аткан болсо, ыйбат болуп кетип аткан болсо, чылдың болуп кетип аткан болсо, мына азыркы күнүбүздө дагы кимдерди бирөөлөр сүйлөгөн болсо, ар бир сөзүнөн эле бир кынтык таап, мына ошолор менен алек болуп калып атабыз чылдыңда. Мына ошолор болгон сүйлөнгөн маалда ошол жерден туруп кеткиле. Башка сөзгө өтмөйүнчө силер дагы ошого шерик болуп каласыңар. Ушак ыйбат сүйлөнүп аткан болсо ошол жерде отурган болсоңар силер дагы ошол күнөөгө силер дагы бирдей болуп каласыңар деп аятта дагы бизге эскертүү иретинде айтып атат. Биздин милдетибиз ошондой жерлерде биз алардын туура эмес экендигин ыйбат же шылдыңдоо бул аятта бизге эскертүү экендигин биз аларга айтып ошол нерсени түшүндүрүп токтотушка аракет кылышыбыз керек экен. Peygamberimizin hadisinde innar racula la yetekallamu bi kelimati min rizvanillahi ma yadunnu an tabluğa bihi ma balagat fe yektubullahu biha rizvanahu ila yevmil kıyana. Bir adam var, şunday bir adam var, bir jakşı sözlerde süylep koyat. Özü dağı, anca dağı, mani belbet bir oşol sözü kançalık, jogorku darajaga jetkizgendigin Allah Ta'ala alan adamdan ушунчалык razı болгондугун элестете албайт. Алла Таала анын ошол сөздүн натыйжасында кыяматка чейин ошонун ыраазылыгын ошол кулдун сүйлөгөн кулдун эсебине жазып турат дейт. Жакшы сөз сүйлөгөн болсо. Ушунун тескерисинче эле дагы бир ушундай бир адам бар, инаражуна ятакалла микалмати мин сахатилла. Жаман сөздөрдү Алланын жинин келтире турган каарына кыла турган сөздөрдү ушундай сүйлөп коет, бирок анын мартабасын да билбейт. Ушунчалык бара турган анын мартабасы ушунчалык жаман абал болот. Анын себеби менен кыямат күнүнө чейин ошол азабын ошол адамдын адамга жазылып турат күнөө иштери дейт. Ошондуктан биз билбей туруп эле же жөн эле сөз сүйлөп койсок, анда ошол сөзүбүз же жакшылыкка жазылат экен же жамандыкка жазылат экен. Ошондуктан сөздө ата бабаларыбыз айткандай, сөз ок сыяктуу, ал кайра кайтып келбейт. Дагы башка бир ата сөзүбүздө макалда сөз ооздон чыкканга чейин сенин кулуң болот. Ал эми ооздон чыккандан кийин сен анын кулу болуп каласың. Ошол сөзүңө жооп берип каласың. Жакшы сөз болсо, жаман сөз болсо дагы сөзсүз жооп берилет, жоопкерчилик болуп калат. Ошондуктан биз мына ушул нерселерде өтө этият болушубуз керек экен.